Бүгүнкү курултайга ушу биздин Арслан айыл округунун ичинде беш та эме бар да. Атчы, Кызыл-Үңкүр, Арсланбап, Дашман токой коругу. Ушу токойду келечектеги муундарга өткөрүп бериш үчүн ушу маселе көтөрүп, элди, калкты ушу газ менен, электр энергиясы менен эм кылса, ушу токой келечектеги эме калып, ошондо тоодогу мөңгүлөр, мындай экологиянын состояниясы өз өзүндө калып, келечек муунга өткөрүп бериш керек. Ушу Арсланбап айыл округунда 10 157 кожолук бар, 50 000дин тегерегинде калк жашайт. Алар жашоо турмуш үчүн баары каалайбызбы, каалабайбызбы, отунду алып туруп, ушу токой күндөн күнгө өзүнүн состояниясын жоготуп, жоголуп кетип атат да. Ушуну сактап калыш үчүн электр энергиядан же газдан стириш керек да ушуну. Ошон үчүн токой тазалап эме болгондон кийин көчкү дагы көп бизде. Көчкү болуп, эрозияга учураган, жамгыр жааса эле сел болуп туруп, ушундай эме болуп атат да. Ошол токой өзүндө калса, селен болбойт эле, эме кылат эле, ушундай. Рахмат. Өзгөчө кырдаалдардын ичинде мен катымды тапшырдым. Бизде баягы сел келүү коркунучу менен айылды каптап кетүү коркунучу каралып турганда, анан ошону сайдын жакшы бир абалга келтирип берүү жагын сурандым эле. Анан бул жерден мына жооп беришти. Буюрса, жаңы жылдан кийин ушуну өзүбүз атайын кыдырып көрүп чыгабыз, анан өтө кооптуу боло турган жерлердин баардыгын тең оңдойбуз деп жакшы жооп беришти.